Аны астыңа берип койсоң, анан астыңа анда апетит турат. Өтө бер, неме, мен улай. Мына бүгүн бешиктой болуп, аллейди бешикке бөлөйүн деп турат энелерим. Жакшы. Бешиктойго мына энелерим аллейди бөлөйлү деп турат, даярданып пишип, жакшы. Шарапат энемдин небереси аллейди. Небере келсин. Мынакей, бешик тойго келдик. Бешикте бала бүгүн. Жакшы, шүгүр, өзүң. Шүгүр Аллага, шүгүр. Аллейди алды. Иштебейли, башка нерсе берет. Ону кантип жок, иштетебиз кана неме. Кудагый кана, кудагый. Бизде борсок эле салып. Эмне? Отуруң, кел. Сиз мына жерге. Ана карынды тиштесиндер. Акча тиштебей койбойбу? Мен тиштейм. Карынды. А, жакшы, мына чоң кыз болуп калыпсыңар силер анан бешикке төлөп. Сабите, Мадинага пул бериң, тиштейт экен. Озуңа сал, озуңа. Ким түреми? Албай тур. Жок, анан өйдөнөм да. Алейдин аты ким эле? Кумшай? А? Сен оозуңа мына этип алгандыр. А, жакшы. Жакшы. Экөө көп тиштейт. Экөө калып. Жакшы, Шарапат эже, ошол кудагый, бешик тоюңуз беш ирет болсун. Рахмат. Жентек тоюңуз жети ирет болсун. Калганы келин пашага жыл сайын декрет болсун. Анан өзүбүзгө дагы секрет болсун. Ар дайым иштеген родомдор очередь болсун. Пешенеңиздер ачык болсун, периштелер ачык болсун. Телегейиңиздер тегиз болсун, ырыскы махабатыңыздар деңиз болсун. Аллей чоң элдинге кызматка жараган жигит болсун. Мында кой экөө. Ушундай жакшы күндөр болуп, ойноп күлүп жүрө бериңиздер. Жакшы. Сүйлөй бериңиздер улап, эне. Батаңызды берип. Алла Таала балдарын өнүп өсүп, тынчыган ойноп күлүп жүрсүндөр. Үй толгон баш болсун, казаны толгон аш болсун, жегендери жүзүм болсун, омурлары үзүм болсун. Алла Таала ушуларга жакшылыктарды, жакшы күндөрдү насип кылсын. Балдары чоңоюп, чоң балдардан болуп, диндар балдардан, илимге жеткен балдардан болсун, мусулманы камил болсун. Алла Таала ушунда отургандардын баардыгына ушундай жакшылыктарды насип кылсын. Жакшы күндү жакшы. Алла Таала чын жерлерди, чын жылдардан, чын диндерден берсин буларга. Дүйнөдөгү ар кандай жаман фалакаттардан сактасын, эне сандыктан сактасын, мамлекетибиз тынч болсун, элибизге жакшы жакшы немелерден, шайлоодо жакшы немелер болсун, жакшы күндөр бизге насип кылсын. Өлүп өсүп, тынч аман жүрө берели баардыгыбыз, жакшы күндөрдө бололу. Амин. Амин. Жакшы күндөр болсун, рахмат. Рахмат силерге да. Жакшы күндөр болсун. Жакшы тойлор болсун, бешик. Ушундай тойлор болуп, себеттер чоң болуп, кийимче ойноп күлүп жүрө бериңиздер. Жакшы, рахмат. Жакшы. Дагы көбөйүшө берсин өздөрүнүн. Нургүл менен Дөкү дагы бактылуу болсун, ушул үйдүн эгеси болуп, а. Булар дайыма жакшы күндөрүнө келиңиздер, кудагыйлар, сиздерге чоң рахмат. Эже, кудагый эже, сизге рахмат, эже, энелик милдетиңизди аткарып ушинтип келипсиз, кышка карабай, а. Рахмат, эже, ден соолукта болуңуз. Үйүңүздө. Үйлөрүңүздө жакшы тойлор болсун, а жакшы күндөрдө бирге болойлу. Ушу неберелериңиздин Кудайым өмүрүн берсин, акыл эси ыйманын кошо берсин, ата энеси менен болсун, а тууган уругу менен жакшылыктарга келиңиздер. А, жакшы, рахмат. Аллей жакшы, таңдай таза болсун, күндөй ысык болсун. Айтканыңыз келсин. Дагы айтыңыз. Магдаленага кийгиз. Айдай жарык болсун, күндөй ысык болсун. Айткан. Таңдай таза болсун, тамчыдай тунук болсун. Телегейлери тегиз болсун, ырыскы махабаттары деңиз болсун, жакшы күндөр болсун. 90го чыгып жегендери торттор болсун, мингендери портер болсун, жакшы күндөр болсун. 100гө чыгып жегендери жүзүм болсун, өмүрлөрү узун болсун, жакшы күндөр болсун. Ушундай тойлордо күбө болуп жүрө бериңиз. Алейбиз чоң элдин жигити болсун. Омин, Аллаху акбар. Бар болсун. Тойлор болуп атат жакшы, мынанда жакшы септер келип, жентек тойбу тор болуп, жакшы немелер болуп атат. Жакшы, рахмат, ушундай тойлор болсун, жакшы күндөр болсун. Жакшы, мына машиналар менен келип тур мынабы. Нургүлдүн тагасы болом дедиңизби? Тагасы болот экен, жакшы, чоң рахмат, ушундай тойлорго күбө болуп жүрө бериңиздер. Жакшы, сен ким дедиң? Менин атым Искендер. Искендер, а, жакшы, рахмат. Бирок Ашим ака. Ашим, ооба, жакшы, ушундай тойлорго күбө болуп, тойлорго ушундай жакшы тойлорго күбө болуп жүрө бериңиздер. Тойлорго ташып ушундай күндөр болсун. Тактан жамчы. А, жакшы бала, мына бешик тойлор болуп эми. Бешик тоюң 5 ирет болуп, жентек тоюң 7 ирет болуп, келин пашага калганы секрет болуп, ар дайым үчтөгөн нур адамдар очерет болуп, ойноп күлүп ушу тойлорду кылып жүрө бер. Бүгүн мына кудалар келип атыптыр, жакшы.